О, алкаш, сен кимсиң? Жердеги Аллах Тааланын орун басары эмессиңби? Аллах Куранда айтат: «Мен жерге өзүмдүн орун басарларымды жаратам» дегенде, периштелер кызганган: «Я Раббим, биз таспи айтабыз, тахлил айтабыз, адамды жаратпай эле кой, адам кан төгөт, эмне керек?» — деди. Биз жердеги Алланын не экенбиз? Орун басары. Кудайдын буйругун аткаруу үчүн, динин жеткизүү үчүн, Аллах тыйган нерседен тыюу үйрөтүү үчүн жаралган Алланын орун басары ким? Сен Кудайдын орун басары болуп алып же шайтанга орун басар болдуңбу? А шайтан кылбаган кылыкты кылып. Аллах Куранда: «Уалакад каррамна бани адам ва хамалнахум фил барри вал бахр». Адам баласын эң сыйлуу, кереметтүү кылып жараттык, деңгиздерде кемелери менен, абаларда самолеттерге жүктөп койдук дейт. Бирок сен ошондой сыйлуу өзүңдү кор кылып, айбан болосуң. Адамды айбандан ажыраткан эмне бар? А акыл, туурабы? А сен акылыңды жоготуп атпайсыңбы, ичип алып айбандыкты тандап атпайсыңбы?